Саламатсыздарбы, достор! Мен Динара Абдрахманова. Бүгүн биз мына Ноолкен районунда турабыз. Менин жанымда турган Райля эже. Бул Райля эже дагы ушул мына ЛФ капсуласын алып ичип атып, азыр телефондон эле сүйлөшүп жүрчүк. Азыр эми көрүшүп, таанышып атабыз Райля эже менен. Райля эже, кандай результат алып атасыз ушул капсуланы ичип, мага Мен ушу бөлүшүп кетсеңиз. Быйыл марттан бери ичем да. Быйыл марттан бери 4 ай, 5 ай болуп калды окшойт. Ушу, шүгүр, Кудайга шүгүр, кыйла жакшымын, абдан эле жакшымын десем болот. Эми мен эми ооруган жерлерим өтө көп, турмуштук шартка байланыштуу больницага, докторго жата албадым, барбадым. Ушу дарыны угуп ичип, шүгүр дейм да, кичине жашоодон үмүт болуп дегендей, ушу жакшымын, Кудайга шүгүр, кыйла эле жакшымын да, результаты абдан эле. Мына жерде кичинекей бала дагы биз менен эме кылбай атат. Результаты абдан эле жакшы, Кудайга шүгүр. Ошон үчүн эми болушунча ушу аракет кылып атабыз да. Эми бир жерге барып жатышка мүмкүнчүлүгүм болбогондон кийин ушу менен эме болуп калдык. Рахмат дейм. Канча болду ичкениңизге, Райля эже? 5 ай болуп. 5 ай болду, э? Марттан бери кыйла жакшы. Марттан бери ичип атасыз. Кыйла жакшымын. Азыр үчкө бөлүп ичип атам дедиңизби, э? Азыр ушу бир жумадан бери үчкө бөлүп ичип калдым. Башында сегизге бөлүп ичкенсиз, э? Башында сегизге бөлдүм, анан бешке бөлдүм. Азыр эми ушу бир жумадан бери үчкө эле бөлүп ичип коюп атам. Бирок организмиң дагы талап кылып калат экен бул дарыны. Ичкиң келип, алиги убактында бирдекени жоготкондой болуп, и мен дары ичишим керек эле деп. Ушу жакшымын, Кудайга шүгүр, рахмат. Ушу ушунчалык ыраазымын элге себепкер болгонуңар үчүн. Узун өмүр, ырыскы, байлык, дөөлөт, баардык жакшылыктардан буйруп, насип кылса, баардыгын тилейм силерге. Жакшы, рахмат силерге. Рахмат, Райля эже, биз менен ушинтип результатыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө. Биз азыр мына Бишкектен келатат элек. Азыр жолдо машинадан токтоп эле, Райля эже капсула сурагандан азыр берип сурасам, аябай жакшы результат алып атам, аябай сонун деп эле. Ошентип сиз бирөөлөргө да уже айтып атасызбы, сиңдилериңизге? Айткан жокмун. Эмелерге. Бирөөсүнө айттым эле. Айттыңыз, э? Отум алдырдым эле, 6 айдан кийин дары ичем деп, ал макул болуп атат, алам деп атат. Жакшы. Мына көрдүңүздөр, ушул бир эле капсуланы сегизге бөлүп баштаган, азыр үчкө бөлүп ичип атты. Көп төрткө бөлүп көбүрөөк ичтиңиз, э? Анан азыр үчкө бөлүп ичип атып, ушундай результаттарды алып атыптыр. Мына көрдүңүздөрбү, силерге дагы баарыңыздарга сунуштайбыз, ушул капсулаларды ичиңиздер. Мейли, рахмат, Райля эже, оорубаңыз, ден соолукта болуңуз. Жолуңар шыдыр болсун. Мейли, болуптур. Жолдошуңар.